Толтура мусор экен. Кана мешогуңду. Алып кел. Ушул жерге отурушкандагымы, мусордун баарын, таштандысынын баарын таштап кетти. Я мояк бергин. Чирибейт. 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 Негизи өзү ар бир кыргызстандык, мейли карыбы, жашпы, эркекпи, аялбы, студентпи, окуучубу, бир нерсени билиш керек да: ушундай жерге келип эс алганда жаратылышты таза сакташ керек, таза сактап кетиш керек да. Бир күндүк жашоо менен жашабаш керек алар. Биз, кыргыздардын көпчүлүгү, эми көпчүлүгү деп десем жаңылышам го, эми ошо айрымдар ушинтип таштандыны таштап аткандар бир күндүк жашоо менен жашап көнүп алган да. Болду, бүгүн эс алдым, жыргадым, бүттү, бул жерде кала берсин деп. Ал өзүнүн эртең баласы, макул, баласы келбесин, өзү келбесин, эртең баласы келет, баласы келбесин, бир 5-10 жылдан кийин небереси келет, мына ушул жерлерде эс алат да. Бул жер түбөлүк турат, а биз адам баласы түбөлүк эмеспиз. Ошон үчүн жеке эле өзүбүздүн бир күндүк жашообузду ойлобой, балдардын, небере чөбөрөлөрдүн келечегин, келечек муунун ойлошубуз керек да ар бир кыргызстандык. Анан кетип баратып, а мусор таштап кеткен турат ан көрү дебей, ошол жерден жыйнап, бир баштыкка салып же салафанга, же бир мүшөккө. Эми элдин баары эле жаратылышка машина менен келет да, ичинде сөзсүз баштыгы болот. Алып салып, ала барып туруп таштандыга таштап койсо, колуна жугуп калбайт, мейли ким болбосун. Ал башка бирөө таштаган таштанды, аны таштады. Анан сындасак, укмуш сындайбыз. Мусор жатса, айыл өкмөт тазалап койбойбу, мэрия иштеп иштебей жатат, кайда жүрөт, муну карабай депчи. А эгерде таштабасаң, таптаза турат. Анан бүтүндөй ошо жаратылышты, айлана чөйрөнү, айылдын тегерегин күндө эле айыл өкмөт, мэр карап отура албайт да, аким мисалы. Ал ар бирибиздин өзүбүздөн болот тазалыкты кармаш. Ушуну мектеп жашынан баштап үйрөтүш керек да. Мектептеги мугалимдер кулагына куюш керек, үйдөн эне ата кулагына куюш керек: таза болгула, жаратылышка таштанды таштабагыла, ала келип таштандыга таштап койгун деп туруп. Ар бир отурганда, ошол 10 киши отурса, мисалы, бир үй бүлө болуп, достор болуп, эң жок дегенде бирөө экөө айтыш керек ошо: а могу жерди тазалай кетели, кайра алып барып таштандыга таштап коелу деп. Таптаза кылып кетсе, эртең анын баласы келип эс алат, досу, тууганы келип, инилери келип эс алат, 20, 30, 40, 50 жылдан кийин неберелери келип эс алат. Ошону ойлош керек да ар бир адам, бир күндүк өзүнүн эс алып кетүүсүн эмес. Канча саат болду муну чогултканыңарга, келгениңерге? Болду бир сааттай. Бир саат, э? Мына, көрдүңөрбү, жаратылышыбыздын алакандай эле жеринен ушунча таштандыны бир саатта чогулттуңар, мына, бир саатта. А биз болсок туризм менен мамлекетибизди көтөрөбүз, экономикабызды көтөрөбүз деп коебуз. Анан жаратылышыбызда ушундай таштанды жатса, кайсы турист келет, кантип көтөрөбүз экономикабызды? Мына ушул жерде турган ар бирибиз, бизди ушу көрүп аткан, угуп аткан бүтүндөй кыргызстандыктар ушуну билиш керек: табиятка бир тал мусор таштабаш керек да, таштанды таштабаш керек. Ар бир эс алган адам өзү жыйнап, тазалап, баштыгына салып, анан жолдо кетип баратып таштандыга салып койсо, колуна жугуп калбайт. Ар бир эс алуучу ушуну эскертип турушубуз керек да: таштанды таштаба. Эгер бирөө таштап кеткен таштанды болсо деле, кетип баратып жыйнай кетсең, сообу тиет, аны Кудай көрүп турат төбөдө, ошончолук сооп жазат, а мына деп. Анткени бул жаратылышты Кудай бизге берген, кыргыздарга, кыргызстандыктарга, мына деп таза сакташыбыз керек да. Бир күндүк өзүбүздү ойлонбошубуз керек, биздин келечек, эртеңки күндөгү инилерибизди, 10-15 жылдан кийин балдарыбыз келип эс алат, 40-50 жылдан кийин неберелерибиз келип эс алат деп ар биринин мээсинде болуш керек да. Ушуну үйдөн бала чакага, кошуна колоңдорго, досторго, достордун балдарына айтып турсаңар, мындай агитация жүргүзүп, мээсине куюп турсаңар, ошентип бара бара оңолот. Адамбыз да эми, айбан эмеспиз го. Бул эле жерде болду. Мына алакандай ушул жерде, мына ушул Теплый Ключунун эле баш жагынан бир алакандай жерден чогултуламыз. А республика боюнча не деген таштандылар бар, мисалы. Аны ким таштап атат? Өзүбүз эле, мына силер, баарыбыз эле таштап коюп кетип калып атабыз. Эс алгандан кийин өзүбүздүн бир күндүк эс алуубузду ойлойбуз, а эртеңки күндү ойлобойбуз, бүрсүгүнкү күндү тем более ойлобойбуз. Ошон үчүн, мынакей, баарыңыздар ушинтип алтынчы күн сайын ушинтип сандалып, тиги таштанды терип жүргөндөн көрөкчү, андан көрө үйдө бала тарбиялап отурганыңар, эс алып алганыңар жакшы болот беле, пайда болот беле? Пайда болот эле. Ошон үчүн эми мындан ары ошондой пропаганданы жүргүзгүлө, айткыла, дегиле. Ар бириңер өзүңөрдүн социалдык баракчалардагы аккаунттарыңарга салгыла: мына ушу кенедей жерден ушунча таштанды таштадык деп. Республика боюнча бүт көргөзгүлө баарын тең.